Кыргыз Республикасының мамлекеттік тарих музейі Борбордық Азиядағы еңірден музейлердің бірі. Музейде Кыргыз елінің ұлттық сыйымы қолған бажеткіз тарихы, жана мадани естеліктер аздектеліп сақталып тұрады. Музей 1925 жылдың 9 декабрында негізделіп, өзінің алғашқы қонақтарын 1927 жылдың 5 мартынан тарта қабыл ала бастаған. Андан бері музейдің аталышы бірнеше рет өзгерген. 1925-1933 жылдарда Кыргызстандын Борбордук музейи, 1933-1943 жылдарда мамлекеттик рай таануу музейи, 1943-1954 жылдарда улуттук маданият музейи, 1954 жылдан баштап гана мамлекеттик тарых музейи деп аталып баштаган. Бүгүнкү күнү мамлекеттик тарых музейинде 100 000 ашык баалуу тарыхый буюмдар бар. Алардын басымдуу көпчүлүгү өздөрүнүн уникалдуулугу, илимий баалуулугу менен дүйнөлүк мааниге ээ. Бул музейде ошол кыргыз элинин улуттук сыймыгы болгон бажеткис тарыхый маданий мурастары эстеликтери сакталганда. Тарых музейиндеги тоо кыркаларынын эң бийик чокуларында биздин заманга чейинки 2000-чи жана 1000-чи жылдар аралыгында аскадагы таштарга чегилген сүрөттөр, чеймелер, жазуулар өзгөчө кызыгууну жаратат. Акыркы табылып аткан, кызыгын туудуруп аткан бул Оштогу сук төбө. Себеби бул жерде сюжеттер ар түрдүүлүгү менен өзгөчөлөнүп турат. Анан экинчиден мына ушул кербен. Биз соода экономикалык мамилелер, маданий мамилелердин аябай тыгыз ойноп атканын көрсөк болот. Ошол жердеги аска ташта кандай жайгашса, ошончолук көлөмүндө тартылган сүрөт. Мына ушунусу менен дагы окумуштуулар так ошондой болсун деп ташка бул клёмканы чаптап, эки ыкмасы бар, анан бир жеңилирээк ыкмасы ушул, анан так ушундай кылып туруп анан боёйт. Боёгондо ошо таштын өзүндөгүдөн жакшы түшүп берет бул. Айрыкча кызыгын туудурган ушул сүрөттөрдүн ичинен бул Кочкордогу көк сай. Себеби буга чейин сүрөттөр гана берилип келсе, Кочкордогу бул байыркы кыргыздардын рунасы мал жазуусу менен коштолот. Бул бийиктиги 1,80, туурасы 3,5. Ошол аска ташта кандай турса ошондой. Экинчиден мунун өзгөчөлүгү мына жөнөкөй таштарга эмес, бул аскадагы таштарга чегилген. Теңдеши жок стилдик жана композициялык түрдүү сүрөттөрдү окуяларды камтыган таш китеп дүйнөнүн эч бир жеринде жок. Көпчүлүк алып келүүгө мүмкүн эмес. Мына бул жерден бир адамдардын бийлеп аткандай бир кызыктай же бир аалам менен бир байланышып аткан адамдардын баштарынан кеткен ысыктары бар. Мына ошол сыяктуу сүрөттөрдү көрүп турасыздар. Биз турган жер Кыргыз мамлекеттик тарых музейинин 5-кабаты. Бул жерде байыркы доордон 19-кылымдын аягына чейинки кыргыздар жана Кыргызстандын тарыхына тиешелүү археологиялык жана этнографиялык баалуу буюмдар сакталган. Бул жерде археологиялык казуулардын негизинде табылган коло доорунда таандык курал жарак жана турмуш тиричилик буюмдары сакталып турат. Алар кыргыз тарыхы үчүн өзгөчө мааниге ээ. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, мына ушул Кыргызстандын тарыхый археологиялык архитектуралык картасы. Жалпысынан бүгүнкү күндө 2,5 000 ашык тарыхый эстеликтер Кыргызстанда бар. Дагы бир уникалдуу эстелик десек болот, Кыргызстандагы Ысык-Ата районундагы Толумаевкадан табылган мамонттун тиши. Анан тетине бөлүгүнүн бир мүйчөсүнүн бир бөлүгү. Мунун өзгөчөлүгү Кыргызстандан табылгандыгы. Себеби Мускапта дооруна чейин, азыркы Галасин климатына чейин Кыргызстан аймагында дагы мамонттар, кериктер, жүндү аттардын жашагандыгын ушул табылгалар аркылуу билсек болот. Анан Орто Азия боюнча эң уникалдуу сүрөт Ысык көлдөгү ак чуңкур. Мына могу жерден биринчи жолу боек менен тартылган сүрөттү көрөбүз. Анан жөнөкөй боек эмес, мына кыргыздар азыркыга чейин боз үй боегон жошо. Усун деген элдер болгон, кыргыз тарыхында мааниси чоң. Ошолордун борбору Чигу деген шаары мына азыркы күнгө чейин Ысык көлүнүн алдында жатат. Изилденбей жатат. Бишкек сыяктуу эле борбор. 59-жылы Винниктин экспедициясы муну изилдеген. Бул кийинки эгемендүүлүктү алгандан кийин бир гана Плоскиктин жетекчилигиндеги окумуштуулар ошол Ысык көлүнүн алдына кирип чыкты. Азыркы күнгө чейин ушул Ысык көлүнүн алдынан момундай канжарлар, казанчалар, алтын сепочка да табылды. Буюмдар чыгып турат. Ушул шаар өкүнүчтүүсү комплекс изилдене элек. Ошол мезгилде эле кадимки бүгүнкү аяз аттар колдонуп аткан косметикалардын колдонулгандыгы. Мына могу сиздер көрүп турган сурма таш, каш боёйт. Муну чоң апалар азыркыга чейин унута элек. Могу каш тергичтер. Мына окумуштуулар далилдөөсү боюнча
Ошондоле аялдан азы бир кооздонусу, жазалык ололору болгон экен. Тарых музейиндеги баткенден табылган мына бул мумия коноктор арасында өзгөчө кызыгууну жаратат экен. Сиздер көрүп турган биздин замандын 1-5 жылында таандык Баткен областынын Караулак кыштагынан табылган мумия. Муну бир окумуштуулар падышанын аялы же кызы болсо керек дегенде пикирде айтышат. Экинчиден ушу арча табытка көмүлгөндүгү. Себеп бир гана арча табытка көмүлсө мумияланат. Түрк каганаттарынын дооруна тактап айтканда 6-10 кылымдарга таандык байыркы түрктөрдүн таш айкел коллекциялары, Таластан табылган таш руун жазуулары тарых музейини өзгөчө көрүк берип турат. Эрте орто кылымда эң күчтүү империя түзгөн элдер бул көк түрктөр болгон. Евразиялык биринчи түрк феодалдык мамлекетти негиздешкен. Ошолор артына абдан күчтүү маданият калтырган. Анын бири адам өлгөндө момундай анын урматына балбал бедис таштарын орнотот айкелдерди. Ушул айкелдер аркылуу мына ошол мезгилде түрктөрдүн антропологиялык тибин билсек болот. Адан абдан белгилеп кетчү нерсе могу үч мүйүздүү балбалдар. Мына ошо түрк маданиятынын негизги көзөгү ушул маданияттар түшөт. Кочкор өрөөнүнөн Табалдиевдин казуулары. Бул токмок тарыхый Акпешим Суяп деген аталыштагы шаар түрктөрдүн борбору болгон, ошол жерден табылган буурсун. Биз бул буурсунду 8-чи кылымдагы буурсунду 20-чи кылымга чейин колдонуп келдик. Муну менен жер айдайт. Орто кылымдардагы кыргыз элинин колдонгон буюмдары, улуттук өзгөчөлүгү бар кыргыз аялдарынын жасалгалары жана чеберчилик менен көркөмдөлгөн боз үй музейдин сыймыгы. Байыртадан келе жаткан турак жайыбыз бул боз үй, көчмөндөрдүн негизги турак жайы. Эгер боз үй жөнүндө токтолсок, төмөндөгүдөй. Мен биринчи жайгашын айтып берейин. Көптөгөн окумуштуулар изилдеп келип, боз үй боюнча туура эмес таам маалыматтарды беришет. Себеби алар улагадан карап туруп, сол жагы эркек жагы деп жазат, оң жагы аял жагы деп. Кыргыз эч качан улагадан эсептебейт, төрдөн отурганда оң жагы эр жагы болот. Эркек үйдө отурганда ушул оң жагынан отурат. Курал жарагы, ат жабдыктары, буюмдар бүт ушул жагына коюлат. Өлгөндө да эркек ушул жагына жатат, ушул жагына өкүлүп барат. Ушул сол жак, эпчи жак аял жагы. Аялдын чыгданы, бешиги, көшөгөсү бар ушуга жашат. Боз үйүн өзгөчөлүгү ушунда бир темир, бир мигиз жок эле жыгачтан, кайыштан, жүндөн үч нерседен жасалат. Боз үй менен кыргыздын байыркылыгын билсек болот. Радлов деген окумуштуу келгенде айтат, казактар кийинки эле экен дейт. Кыргыздар байыркы эле экен дейт. Бул күйөөгө тийчү кыз өзүнө себин камдап атат. Бизде кыргыздарда сеп берүү салты бар. Бирок анын маанисин унутуп калдык. Себеби сеп көрүп келебиз деп сепке барышат, жөн эле тамак ичип кетип калышат. А мурда мындай болгон. Кыз септин көбүн өзү камдаган. Өз жазаган, анан сеп көрүп келип, кандай келин алды, тың келин алдыбы, жүдөгөн келин алдыбы, мына ошону билишкен. Силер көрүп турган хум, муну азыркы сөз менен айтканда холодильник, муздаткыч десек болот. Себеби Кыргызстандан эң ири шаарларды касканда Бурананы, Токмокту, өзгөндү касканда могу идиштер жерге могу жерлерине чейин көмүлүп турган жеринен чыккан. 19-чу кылымдын аягы 20-чу кылымдын башындагы кыргыздардын көчмөнчүлүк турмушу. Мен бир нерсеге токтолгум келет, биз унутуп калдык. Кыргыздар жакын жерге көчкөндө жарым саат чечип, жүктөп анан алып барып алып дагы бир жарым саат тигүү керек. Антип отурбай эле тең салмактап кармап көчүп болгон. Силер көрүп турган жапкак могу тегерек алкак. Бул кыргыздардын лыжасы. Ушу каардын үстүндө жүргөндө азыркыга чейин колдонуп атышат каарлуу жерлерде. Бутуң буга чейин кирип кетсе баса албайсың, анан тиги менен басып кете берет. Мындан тышкары биз лыжаны Европада ойлолуп табылганбы деп ойлойбуз. Жок, араб тарыхчылар мынтип жазат. Бул түрктөрдүн жыгач буттары бар дейт. Таягын бир эки шилтеп койсо жүздөгөн метр ылдам жүрөт дейт. Мындан тышкары Кытай булактарда жазат, менде котормосу турат. Алар бөлөкчөрөк жазат. Булар жыгач буттарын көтөрүп алып кырга чыгат дейт. Анан зымырашып кушуп түшөт дейт. Мына лыжанын ошол мезгилде эле тебилгендиги. Анан бизде бүгүнкү күндө ушу жырткыч жаныбарлардын падышасы эсептелген илбирстер. Кыргызстандын аймагында жолборстор болгон. Эң акыркы жолборс 1930 жылы Кыргызстанда аты өлтүрүлгөн деген маалымат бар. Бүгүнкү күндө ошо сакталып калган илбирс. Анан андашка түлкүлөр көрүп турасыздар. Тарых музейинде совет доорундагы жана азыркы учуртун тарыхы боюнча өзгөчө кызыгууну туудурган материалдар да бар. Бирок оңдоо түзөө иштери болуп жаткандыгына байланыштуу ал бөлүмдөгү кызыктарга күбө боло алган жокпуз. Ушул максат коюп атабыз быйылкы жылдан баштап, ошол байыркы дүйнөдөн баштап бүгүнкү күнгө чейинки Кыргызстандын тарыхын ушул музейде чагылдыругачы. Анткени бул тарых музейи болгондон кийин ушу Кыргызстандын кайсы доордо болбосун бүт доордогу тарыхын чагылдырып көрсөтүш керек. Ошонун негизинде азыр биздин 4-чү этаж Ленинский зал деп коебуз. Ошол азыр демонтаж болуп аяка биз реконструкция кылып кээ бир скульптураларды мисалы ошо ленинский скульптуралар ошо биздин тарыхка дал келбегендиктен биз ушуга чейин жасай албай келгенбиз да ошонун негизинде ошолордун кээ бирөөнү реконструкция кылып алып ошо биздин совет доорунун тарыхын жана ушу суверенд эгемендүүлүк кыргызстандын тарыхын толугу менен чагылдырганга ошо жасаганга быйылкы жылдын да биздин планыбызга кирген да чындыгында тарых музейи өзүнүн баалуу коллекцияларынын негизинде кыргыз республикасынын байыркы
замандан азыркы күнгө чейинки тарыхын баяндаган бирден бир музей жана республикабыздагы эң чоң илимий, маданий жана агартуу борбору болуп эсептелет.